Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мына метро Дубровка. Дубровканын биринчи выходуна чыккандан кийин азыр мына жактан түз эки жака бурулбай бир 100 метр бассаңыздар, азыр мен көрсөтөм силерге. Мына таксинин алдынан оң жака бурулганда дейинби тамаша. Ушул жерден бир 100 метр басканыңыздарда мондай Ташкент деген чоң кафе чыгат. Зданиянын ортоңку подъездинде, бул башы зданиянын ортосунда фермерский дом деген бар. Фермерский домдо эмне бар экенин жүрсөңүздөр, мен азыр көрсөтөм силерге. Кыргызстанга келип калганда болуп кетти. Могу жерде бар продукттар барды да. Эжеке, саламатсызбы? Биз сиздин магазиниңизди көрүп калып абдан кубанып атабыз, эжеке. Кече күнү кирип жаңы эле ачылган окшойсуздар, 4-5 ай болду. 4-5 ай болуп калдыбы? Кече күнү кирип көрүп калып, вообще сүйүнүп атам мен азыр. Могу ушул жерде келген продукциянын бардыгы Кыргызстандан келеби? Бардыгы Кыргызстандан келет. Прям мына балдардагы ат башынын балдарыбы? Бал, чучук, сүмөлөктөрүңөр жүрөт, бардыгы? Бул жерде бизде пайгостун колбасалары бар, чучук бар, бышкан чучук бар, чийги чучук бар. Тети бозо да Кыргызстандан келеби же ушул жерде жасалабы? Бозо биздин кыздар буякта жашашат, таруу бозо. Ат башынын топлённый масло ат башыныкы. Мен аялым боюнда болгондо бозо ичем деп таза жинилик салды эле, билген эмес. Биде эми келип алып келебиз да. Кымыз да Кыргызстандан келеби? Кымыз Кыргызстандан. Ой, жерди көрүп мен аябай сүйүнүп атам да, туугандар. Монда брелокторуңуз дагы барбы? Кыргызстандан келген сувенирлерби же булар бул жерде жасалабы? Жок, Кыргызстандан келген. Анан бул магниттер. Мондай брелоктор бар экен. Кыргызстан сагынганда Холодильникке жармаштырып койсо болот экен, э? Мыналарыңыздар сувенирлерби? Жакшынакай сувенирлер экен, тетигиде. Мунуңуз эмне эжеке бул? Ушу атайын биздин Кыргызстанда жасаган телефон подставка. Моң кара. Кандай кылып коет экен муну? Мояка киргизип коет окшойт мындабы? Мында бул коет окшойт да, сөзсө мондол кылып коет экенсиз да, мындабы? Моң карагылачы. Басы канча сом эжеке бунун? 200 сомбу? 200 рубльбу? 200 рубль. Акчасы деле доступный экен, карагылачы. Кандай жакшынакай. Коюп койсоң, тиме столуңдун көркүн ачып тура турган нерсе экен. Москвадан үй алгандарга мындай бирөө бизден подарок. Даже мондой томаттар бар экен, вареньялар бар экен, мондой вареньянын түрлөрү. Бул просто мондой сүмөлөктөрдөн бери бар экен, моң карасаңар. Кыргызстанды аябай сагынып, мондой бир шоро ичиңер келип, ушунда болуп калганда келип туруп бир нерсе алып жесеңиздер аябай ыңгайлуу, алып жегенге ыңгайлуу жер экен. Даже могу дашырактар да Кыргызстандан келеби? Карасаң. Алькони Кыргызстандык экен, карачы. Макарондордун аттары да баардыгы кыргызча, чабрец дейт. Чабрец, китлаптар бар экен. Бардыгы биздин Кыргызстандын. Демеле баандай Кыргызстанда бир магазинге киргендей болот экенсиң. Чайлар биякта жок да, булар ба Кыргызстан чайлары дейм, Чемпион ба БТ чайлары. Тетиги картаң тойбоз деп колбасалар турат го, алар дагы Кыргызстандан келген колбасалардымы тойбоздор, Кыргызстандын колбасасы бул аябай дамдуу да. Ушулардан бери сатылат экен да сиздерде?
бизди абдан жакшы алышат. Биздин мекендештер халал, ошо биздин тойбосун халал колбасасын абдан жакшы жешет дагы. Ошо үзбөй ошону эме кылып турабыз. Кстати, доставка кылып. Кстати, могу орустар дагы келип соода кылып калат экен анча-мынча. Аябай кубандырып, азыр бирөө келип курут алып кетти Кыргызга. Орустар курутtu түшүнө баштаптыр деген. Курутtu абдан жакшы алышат. Бүгүн мисалы үчүн биздин курутту, күрүчтү, анан чучукту балдар биздин кыргызстандык мекендештер кетип атыптыр. Алыскы мигранттар, анан эмеге Зарубежге ушу алып кетишти да. Бул жерденби? Бул жерден алып кетишти. Себеби бул жака барганда да биздин Кыргызстандын чучуктарын, казы карта ушу колбасаларын сагынышат. Ошо атайын күрүч дагы алып кетишти. Өзгөн күрүч менен лазер күрүч алып кетишти. Ар түрдүү куруттар бар. Бул дагы ошо биздин өзүбүздүн Кыргызстандан келет, өзүңүздөр билесиздер. Анан биздин ошо Кыргызстандан жасалган ошо биздин био куруттар, көбөгөлөр менен жасалган куруттар бар. Ушуларды абдан жакшы алышат биздин мекендештер. Себеби өзүбүздүн жеп жүргөн тамакты өзү сагынышат, ошол жерден көп алышат бизден. Колго жасалган деген шорон куруттар да бар экен силерде. Даже мен мону карасаңар, мондай I love you деген звачкалар бар эле мондай. Силер жаштар билеби билбейм азыр. Даже ушулар да Кыргызстандан келеби? Ушулар да жакшы өтөт ооба. Эң сонун экен. Мокта чупа-чупс маякта тамакка кошулган приправалар, перец, сирени жакшы алышат. Сирелерден бери бар экен да. Бардык нерсе бар турбайбы? Бул эми только ушул жерге келе турган болуп калат экенбиз да. Кудай кааласа иншалла. Азыр курут деген. Bismillahirrahmanirrahim. Эң сонун. Монун дамы просто укмуштуу экен. Биздин Кыргызстандын ичимдиктеринин дамы просто эч жерден таппайсыз. Биздин суубуздун азыр бир курттан ичип көрүп мен просто тырмагым учуна чейин жыргап кетти организмимчи. Келип тургула. Макул. Рахмат эжеке. Болтур эми биз дагы көрүп алдык. Кудай кааласа эми келип сизден соода кылып турабыз. Урматтуу мекендештер. Дубровка метродо ушундай жаңы магазин ачылыптыр. Келип соода кылып мекендештерибизди бири-бирибизди колдоп, ошондой эле урматтуу кимде ким Кыргызстандык мекендештер бир нерсе ачкан болсо, чайканабы же кыскасы бир ийгилик жараткан болсо, бизге кайрылсаңыздар болот. Биз барып ошол жерди тартып кыргыз элине чагылдырып беребиз. Рахмат эжеке. Бир-эки сүйлөп коюңуз. Ошо эми биздин ушу мекендештерге өзүбүздүн ушу Кыргызстандын экологически чистый продуктларын менен камсыз кылып ушу жакындан баштап иштей баштадык. Келип ошо биздин өзүбүздүн Кыргызстандан чыккан тамак аштарды сагынганда келип ичип жеп туруңуздар. Биз метро Дубровскийде биринчи выходтан чыкканда фермерский домдун ичиндебиз. Ошо Кыргызстандын атайын продукциясы деп жазылып турат, 6-В. Макул анда эмесе, кийинки роликтерде көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.